Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Жакшысызбы? Шүгүр, жакшы. Дем салдырган келип жүрдүңүз. Ооба. Эмне болуп ооруп келдиңиз, кыйналып? Башым ооручу, постоянно башым айланып, уйкум начар, уктай алчу эмесмин, колум ооручу. Шүгүр, сизге келген аябай жакшы болду. Машалла, азыр жакшы болуп калдыңыз. Жакшы, шүгүр. Айыгып Жакшы болуп калдыңыз. калдым. Бир дагы андай Айыктым. симптом, оорулар жок? Жок, айыктым. Машалла. Шүгүр. Каяктан келдиңиз эле? Көлдөн. Көлдөн. Эми аман эсен кайра жетип аласыз. Рахмат. Сиз бизге дем салдырган келип жүрдүңүз, башына ооруп, кыйналып келгенсиз. Ооба. Ортодо да мага айтып аттыңыз, кыйналып атам деп. Мен айттым, бир аз кичине козголуп атып, ушинтип эметип, сабыр кылып туруңуз деп. Альхамдулилля, толук лечение алдыңыз, ыйык Куран аяттар менен шыпа таптыңыз. Демек, бул дагы бир далил, ыйык Куран аяттары шыпа экенине. Аллах Таалам Кураны шыпа деген. Айыктыңыз, аман эсен жетип алыңыз. Аллах сизге ден соолук берсин. Рахмат. Оорубаңыз. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сизге да ишиңизге ийгилик, ден соолук, үй бүлөңүз менен бактылуу болуңуз. Ыраазыбыз. Канча мусулман бир туугандар келип атат ушул жерде, эмне деген оору менен. Мына, көрүп отурдук, Ош, Нарын, Талас, Казакстандан бери келип атат, баары жакшынакай болуп, айыгып, сакайып кетип атат. Ошо сизге шыпасын берип, ушулардын Амин, айтканыңыз пайдасы тийсин. келсин. Аман болуңуз, Көп бар жашаңыз, болуңуз. жакшаңыз. Рахмат.